Кыргызстанда заманбап жогорку технологиялык медициналык жардам көрсөтүүчү клиника ачылат. Экономика жана коммерция министрлиги менен Россиянын медси компаниялар тобунун ортосунда өз ара түшүнүшүү жөнүндө меморандумга кол коюлду. Жеке клиниканын өкүлдөрү Бишкек шаарында жыйын өткөрүп, Кыргызстандын аймагында өз ооруканасынын бөлүмүн ачууга кызыктар экендигин билдирди. Клиниканын алдыңкы кесипкөй дарыгерлери Бишкек шаарындагы 4 жогорку окуу жайдын базасында республиканын жашоочуларын бекер текшерүүдөн өткөрүп, консультациялардын беришти. Кыргызстандык кесиптештерине бетаптарды дарылоо боюнча өздөрүнүн тажрыйбалары менен да бөлүштү. Адистердин белгилөөсүндө медициналык жардам көрсөтүүдө сапат жагынан, коопсуздук жагынан Россиядагы саламаттык сактоо тармагындагы жеке клиникалардын ичинен лидер болуп эсептелет. Алар онкологиялык оорулардын алдын алуу, кан басымы, жүрөк кан тамыр, нерв оорулары боюнча жарандардын саламаттыгына кам көрүп келет. Өзгөчө аялдар, балдар арасында кеңири тараган илдеттер боюнча дасыккан дарыгерлер иш алып барууда. Орусиянын аймагында жалпы 114 клиника калты телесе, анда 13 миңге жакын дарыгерлер эмгектенишет. Клиниканын былтыркы кирешеси 30 миллиард рубльды түзгөн. Абдан чоң компания 3-чү орунда Forbes демесинде журналында турат. Рейтинг боюнча биз үчүн бул дагы бир жаңы мындай методика. Булардын Россия коллегаларыбыз 3 күндөн бери ушул жерде биздин жарандарды аксыз көрүп берди. Бул жакшы жаңы оборудованиялар менен келип, буйруса мына бир жумадан кийин кайра дагы келишет. Ошондо толугу менен милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонд тарабынан ушул каражаттарды карап, мындай квота киргизип, биздин жарандарга мүмкүнчүлүк түзүлөт.